Ардактуу көрүүчүлөр, түз эфирде дагы да болсо биз берүүбүздү алда карай улантабыз. Куту студиябызда коногубуз бар. Кесиптеш анда кененирээк тааныштырып, андан кийин маек куралы, келиңиз. Албетте. Грэпплинг күрөшү боюнча Ош шаардык федерациясынын директору, ошондой эле мыкты спортчу Мелисбек Абдрахманов бүгүн биздин студиябызда конокто. Саламатсызбы? Кош келиңиз. Кутман менен. Рахмат. Кандай келип алдыңыз? Жакшы. Бүгүн таңда кандай баштап алдыңыздар? Жакшы. Негизи спортчулардын таңы кандай башталат болду экен? Менин оюмча, бир режимде, бир эреженин негизинде жашасаңыздар керек. Эртең менен туруп, суу ичип, көнүгүүлөрдү жасап, балким эшикке чуркап келип дегенде, күнүңүздөр дайыма ушундай башталабы? Ой, эми эртең менен турганда, эртең менен багымда тогуп, намаз окуп, эртең менен разинка чуркап, эртең менен жарым саат кеберки басышат, чуркашат, ушундай режим менен. Ошондой режим кармаса анан кийин спортчу болосуң да. Келиңиз мырза, дал ушул спорт жаатына бир катар маалыматтарды айтуудан алдын биринчи кезекте дал ушул спорттун грэпплинг туурасында же болбосо ушул спортко кантип келип калдыңыз эле? Биринчи алгачкы кадамдарыңыз боюнча айтсаңыз. Мен өзүм Ноокат районунан болом. Ноокат районунун Акча айылынан болом. Ошол жерде кичинемде жашаганмын. Ошол жерде эле эми айылда акаларыбыз бар эле, спортчу, ошолорду көрүп, нарак берак болуп, анан ошко келгенден кийин алар ошо залга бар, тренировка кыл деп эми көрүп чоңойгонбуз дагы. Ушундай кызыгуу, ошо бирөөгө кызыгыш керек экен да, спортко кызыгуу менен келет да. Бирдекени кызыкпасаң, бул турмушта ашпайт да бирдекечи. Ошондо кызыгуунун аркасында бул спорттун түрүнө келип калдыңыз, э? Спорттун болгондо дагы грэпплинг түрүнө эмне себептен тандап алдыңыз ушул түрүн? Мен өзүм башында 2005-жылы тренировканы баштагам да, 2005-жылы Ошко келип. 2005-жылы баштап 2010га чейин ошо биринчи грек-римский барба мен кылгам. Ошо күрөш менен баштап, анан кийин ММА өнүгүп кетти биздин малда. ММАга өтүп, анан кийин ММАда урушуп жүрдүк. Ошо за границаларда урушуп жүрдүк. Чоң ареналарда урушуп жүргөнбүз убагында. Анан кийинки акыркы мезгилде ошо грэпплинг түрү өнүгүп кетти, ошол жака анан кийин күрөшкө өткөнбүз. Айтсаңыз, биринчи алгачкы машыктыруучуңуз ким болду эле? Алгач спортко келгенде эле жөндөмүңүз бар беле же кийинчерээк жөндөп үйрөнүп кеттиңизби? Биринчи тренерим Нурлан агай. Ошол тренерим үйрөтүп, кызыктырып, күрөшкө кел, сенде кызыгуу бар экен, сенден бирдеке чыгат экен деп айтып, ошо турнирлерге апарып, өзү ээрчитип анча-мынча ошо күрөшкө. Залда дагы жакшы балдар бар эле. Ошо чөйрө дагы эме кылат да адамдычы. Жаныңда жакшы спортсмендер болсо, ошолор менен жүрүп, баягы туура багытка берет да спортчуга. Урушта жана ошондой эле дал ушул күрөш түрүнө дагы өтүп жүрдүм дедиңиз. Дал ушул ММА менен грэпплингдин айырмасы туурасында кененирээк айтып берсеңиз. Эми ММА бул сетканын ичинде урушасың да. Ал жерде азыр эреже бар, мисалычы азыр эрежеси менен мурун эреже жок дейт эле, азыр эреже менен урушасың, судья болот ал жерде. ММАда эми азыр контракт менен урушасың, көп жерде азыр биздин кыргыздын спортчулары жогорку жактарда урушуп жүрөт азырчы. Анан кийин грэпплинг бул эми күрөштүн түрү да, күрөш мындай травма жок, урбайсың, теппейсиң. Азыр жакшы неме да, мындай бул грэпплинг жакында олимпийский видке кирет деп атат да, Кудай кааласа ушул. Дал ушул сиз жогоруда айырмачылыктарын айтып кеткен спорттун түрлөрүнө канча жаштан балдар катышса болот негизинен? Азыркы грэпплинг кечээ жакында турнирлер болуп атат Ошточу. Биз ам жакында 14-июнда грэпплинг турнир болот Ош шаарында. Чоң Ош международный турнир өткөзөбүз, Кудай кааласа. Бишкектен федерация келет, 14-июнда турнир болот. Душуса залында. Ошол жерде турнир болуп, международный Өзбекстан, Казакстан, Тажикстан келет ал жерде. Эл аралык деңгээлде эл аралык турнир болуп, чоң турнир болот. Ошол. Ал эми жогорудагы спорттун түрлөрүнө негизинен канча жаштан барып үйрөнсө болот? Ошол туурасында. Азыр эми
5 жаштан, 6 жаштан, 8 жаштан эми көп деле баланы эрте берип, баягы нагрузка кылып, уур тебеле тел бар дей берсең, бала тез жалчып калат да. Бала чын көңүлү калпат. Тез көп спортсмендерди мен көрөм, мына ата-энеси мен баягы өздөрү ham барышат да, барып алып уур тебелетип, күрөштө ham күрөш. О судьялык неме тренерге болуп кош керек да. Тренер менен неме кылып, иштешип, кичине баланын ошо залга барганда көңүлү жок болуп калат. Эми кичине ойноп кетиш керек, жаш бала залдачы. Мен залда көп барам да. Тренер менен иштешем да азыр. Неме кылып баягы бала ham анча-мынча ойноп кетиш керек да. Анча-мынча бир эле прием үйрөнүп, мындай ошондой кылып кеткен жакшы да. Ошол эми мындай баланы карап, тренерди карап бериш керек экен да, азыр көп баланы неме кылбайчы ошо. Сон дал ушул спортчу үчүн негизинен туура тамактануу маанилүүбү? Ооба, мисалы мен Ош шаарында спортсмендерге айтып кетким келет. Көбү мындай витаминдер көтүп кетишти да. Витаминдерге. Ооба. Витаминдер мындай азыр американский БЦА, амина баягындай жөлө оны билбейсиң, оны мындай ичинде ун кошуп эле да, ачасың. Ол неден жасалган, не болгон билбейт. Мисалы эми капен сасайышат. Протеин деген сыяктуу нерселер баягы сайын шөлө өзүнчө эле баягындай эми өздөрүнчө качок. Эми ол бир айга таасир берет, 1-2 айга. Бирок ден соолукка, өпкөнгө жейт, кайыр ден соолукка, полный органдарга зыян да. Эми мисалы бизде Ошто мисалы азыр мөмө жемиш бар. Мисалы базарга түшсөң жаңгак, майыз, асал, ошолорду чучук. Эми витаминдер много да. Творог жесең болот эртемен. Творог баягы табигый нерсеге келбейт да. Ошо табигый нерсе менен ошо азыркы спортсмендерге айткым келет. Жаштарга да, айрыкча өспүрүм жаштар көбүнчө ошо БЦА, амина ошо көбүнчө эле мындай даяр, мисалы 2,5-3 миң алышат, мисалы даяр магазинге барып. Эми көбүнчө азыр мындай шаарда магазиндерде көп реклама кылышат онучу, мисалычы реклама кылышып эле көп спортсмендер ичкиле силер жакшы болосуңар дей берет. Бирок кезекте андай эмес да. Эми кичине убагында сразу таасир берет, бирок эми алиги убагында жарым саат ошо тренировка маалында 1 саат, 2 саат жардам берет, чарчабайсың. Бирок ал адамдын ден соолугуна зыян да. Өмүрүнө эми тез картайышы мүмкүн, эми өпкөнгө, жүрөгүңө, ички органдарга, эми может башыңа зыяндыр, эми билбейсиң да, ол кандай даярданып аткан. Эми ошодон көрө базарга түшүп жакшы. Мисалы писташка, майыз, жер жемиштерди полный эме кылып ата-энелерге сунуштайм азыркы. Айтсаңыз, азыркы учурда дал ушул сиз айтып өткөн даяр витаминдерди, даяр дарыларды спортчулар, жаш спортчулар аябай көп колдонуп атат, саткандар дагы жарнамалап жатат депчи. Мен билишим боюнча, угушум боюнча дал ушул жарнамалардын жыйынтыгында бул алар сатып жаткан ошол витаминдердин составында калория жакшы деңгээлде экен. Негизи эле спортчуда бир күндө калориянын деңгээли канча болуш керек? Кандай болуш керек калориянын деңгээли? Калория эми өзү адам чарчабаш керек да. Эми убагында эртемен главный эрте укташ керек. Калориячы. Эрте убакыт, времяда эрте уктап, көбүнчө азыр укташпайт спортсмендерчи. Түнү менен жүрүшөт, телефон чукушат, андан кийин энергия жок болот. Мисалы үчүн ошол эле даярдалган дары дармектердин бир 30 граммында дейбизби, 20 граммын сууга кошуп ичкендеги калория 2 килограмм эттен табылат экен да. Ошондо демек ал даярдалган витаминдерди даяр порошокторду эмес, эттерге, даяр азыктарга көбүрөөк көңүл бурушубуз керек, э? Бул убактылуу эле жардам берет дагы, кийинчерээк ден соолукка зыян тийгизет, э? Ден соолукка сөзсүз. Ушуну кеңиреак айтып өтсөңүз дагы, жаштар арасында абдан көп болуп кетти го. Азыр азыркы мына Ош шаарында Кыргызстандын спортсмендери көп ушуну колдонуп атат, азыр витаминдерди. Анан кийин азыр Инстаграмда ham көп неме кылып атат, жарнама кылып, ичсең ушундай күчтүү болосуң, нарак бирак тез жетишесиң. Мисалы мен өзүм 38-ге чыктым. Көп деле ичпейм да, анча-мынча балдар кылып келишет залга. Эми баягындай кызыгып кетип ичким келет да, баягындай кылыпчы. Өзүм вообще ичпейм өзүчө. Анча-мынча ичип коесуз. Анча-мынча. Бирок ичкимге сунуштабайм деп айттыңыз. Ичкимге сунуштабайм. Эми алиги бир ичип баягындай ширин болот да. Эми көп мындай
аны жөн эле такай ичпейм. даамдап көрөсүз. Даамдап, анча юм көп ичпеш керек өзүчө. Мыкты сонун Баракелде. кесиптешим Эми аябагандай бул- кызыктуу суроо зат. Ал эми сизде болсо мыкты алдыдагы бул жакта атайын темир кобура же болбосо сыйлоо курууларына өтө эле кезекте. Ага чейин бир суроо берип өтөйүнчү. Ушул жерде дал ушул машыгууга болгон спорт жаатында көңүл жогуучулар кезигип калабы негизинен? Кезигеби? Сөзсүз болот да. Эмне себептен улам? Ал адамдын ар кандай немеси болот да. Жаш малыңда ондай неме болот, болбойт. Анан кийин семейный үйлөнгөндөн кийин ар кандай неме болот. Анан кийин жаш малында адамдын немеси, энергиясы жок болушу мүмкүн. Алдаш керек да. Мен көп мындай тренерди неме кылып кылдырып, кичине мындай настроениясына карап, али көңүлү жок болсо эртерээк жөнөтүп, тренерлерчи алдап кийин эртеңкиге кел, жакшы даярданып кел, немең жок депчи. Мыкты спортчу болуу үчүн же болбосо мыкты турнирде өзүн көргөзүү үчүн машыктыруучу көбүрөөк окуучусун ар кандай багыттар менен, ыкмалар менен жакшы тарбияласа, демек көңүлү чөкпөйт, Мындай да, ооба, өзү биринчи тренерден да, тренери караш керек. Окуучусунчу тренер канчалык окуучуга мээрим берсе, ошончолук деңгээлде. Мисалы, залда 20 бала болсо, ошо көбүнчө мен тренерлер 10 же 30 бала болсо бир залда Онун көп тренерлер байкайм, 3-өнө, 4-өнө, 5-өнө карайт да. Жакшы өсүп келаткан балдарды, чемпион болгон балдарды карап, апарып, нарак берип, анан кийин ошондо өстүрүшөт азырчы. Анан кийин ошолорго тренерге айткым келет. Чогуу бардыгын караса, азыркы тренерлер бардыгы эле карайт, көп залдарга барам. Чогуу эле карашат. Бала көп, бирокчу залда 50 та бала бар, 30 та бала бар. Кээ-бирки тренер залдарга барсам 5 та окуучу болот. Ошолорго тегиз карап, бардыгына карап, ким кандай тренировка кылтат, травмасы барбы, Бардык спортчуларга тегиш мамиле жасаш керек. Тегиз мамиле жасаса жакшы болот. Баракелде. Эми дал ушул сыйлыктарыңыздар туурасында айтып бериңизчи. Кайсынысын кайсы жактан алдыңыз? Короче, мынабу курду биринчи 2012-жылы. Ооба, ушуну. Ушуну Жалал Абадтан Евразия ММА супербойдо урушуп уткам. Анда ичимге азыркы малда азыр ремендер өтө көбөйүп кетти да. Түрлөрү көбөйүп кетип, ремень диштешип, баягындай кылышып, азыр турнирге, бир турнирге 20дан, 10дон ремень коюшат. Ал малда 2012-жылы ремень жок эле да. 1-2 эле ремень бар ошол шаарда. Анан кийин мен ошонун бирөөсүн мен алгам дейсизби? Ал малда реклама кылышам өтө кыйын эле. Суперинфого барып, суперинфого чыгып, кичине суперинфо кагаз бар эле го суперинфо. Аларга чыгыш өтө кыйын эле да, өзүбүздү реклама кылыш. Азыр спортчу болосуң, саар, эртең менен кечке маал урушасың, күрөшүп утсаң деле, эртең менен өзүң немесиң да, эч ким реклама кылбасаң деле сени бардыгы тосуп алышат да, таанып калышат. Сен утканыңды бардыгы билишет да. Эми ушул жерден эң акыркы алган коруңуз туурасында айтып Эми берсеңиз. ошо эң акыркысы Нага грэплингден 3 мартта болду Ош шаарында. Ошо супер схваткада күрөшүп утуп алдым ошо. Баракелде. Акыркы. Жалпы сыйлыктарыңыз менен куттуктап өтөбүз, жеңиштериңиз менен, Дал ушул сыйлыктардын арасында эң эле баалап, сыйлап, өзгөчө маани берген куруңуз кайсыл? Эң кыйын ошо мына келген да. Биринчиси. Буга өтө көп мээнет кылгам да. Ошол маалда 2000-жылы ремень алыш деле кыйын эле. Ошо ременьге буга гузнос төлөп, 20 миң, 30 миң нарактанам гузнос төлөп. Ошондой. Дал ушул жеңишке же болбосо беттешке жыгаардан алдын эң эле сиз үчүн бир суроо зат. Ал кайсыл музыкаларды укканды жакшы көрөсүз? Же болбосо ниет кыласызбы? Кандай ушул учурда өзүңүзгө кандай дем күч бересиз? Көпчүлүк учурда биз соц тармакта кечиресиз, байкап калабыз. Кээ бир спортчулар болсо манас укканды жакшы көрөт экен, кээ бир музыка укканды, кээ бирлер болсо өзүнүн ата энеси менен байланышып устаттардын сөзүн уккан. Ал эми сизде бул адат кандай? Чыгып аткандабы? Же чыгып музыкабы? Музыка менен чыкканда? Негизинен чыгаар алдында өзүңүз. Күрөшкө чыгаар алдында кандай даярдайсыз өзүңүздү? Өзүмбү? Эми чыгаардан мурун
адамда ар кыл неме болот да, тренер менен иштешип, баягында лапа сапа уруп, өзүңө неме кылып, мисалы ММАда көбүрөөк нагрузка кетет да. Азыркы мен жаштарга айтам, ММАда көбүрөөк баягы үстүң оор бир басырып калат да. Анан кийин мен ошо грэплинг, греко-римскийде ham күрөшкөм. Вольный борьбада ham Динамода көп жолу күрөш болгон ошондо. Аларда 3-чү место алып, мына гректе ham алышта Баяман Эркинбаевдин арналган турнирде ham 2-чи место болгом өзүм. Ар кандай спорт менен неме барып жүрдүм да. Акыркы кезекте ошо ММА менен грэплингде акыркы ушуга немеге калганмын да. Ошо чыгып атканда бир мындай неме болот адамга. Жанында туруш керек да, бирөөчө даярдап, сен утасың, утушуң керек. Психологиялык жардам. Психологический адам сөзсүз неме болот да. Анан кийин сен келип алып бирөө урушпаш керек, сен утушуң керек сөзсүз, буну утуп чыкпашың керек. Баягында оор бербеш керек да. Сен ушу залдагыдай иштешиң керек. Залдагыдай иште, Кудай кааласа утасың. Мен айткан, мен чыкканда мисалы сөзсүз тренер болот да жердечи, секундант болот же, бир тренер, бир секундант болот жердечи. Бардык спортто. Ошону угуп турушуң керек. Мен айтканым, мен бияктан көрүп турам. Мен айтканым иштешиң керек деген жакшы да, ошо даярдык бериш керек. Тренер даярдык бериш керек, психологический. Сон. Эгерде сиз спортчулугуңузда кайсыл кесиптин ээси болмоксуз? Өзүм кесип иштейм өзүмчө. Ноокат ресте электр тармак иштейм өзүмчө. Тескөөчү болуп Эки иштейм. кесиптин ээси турбайсызбы анда, э? Бул демек өзүңүзгө бир хобби катарындагы Бул жаат окшойт, э? хобби мындай өзүм мамлекеттик ошо. Баракелде. Дагы да болсо ийгиликтерди каалайбыз. Анан соңку сурообузду берип өтөлүчү. Дал ушул Кыргызстан аймагында спорттун грэплинг түрүнө болгон мамиле кандай жасалып жатат? Мүмкүнчүлүктөр кандай түзүлүп жатат? Азыр эми башталды да. Эми секин мамлекетибиз Садыр Нуркожоев, Кыргызстан президенти жакшы неме кылып, мына Ош областка колдоо көргөзүп, бизде неме кылды. Эми Кудай кааласа 14-июнда турнир өткөзөбүз. Жакшы ошо международный турнир өткөзүп, турнирде спортчуларды чакырабыз. Кудай кааласа кече Казакстанды, Өзбекстанды, Тажикстанды айттык, чакыруу бердик, бардыгына чакыруу берип, ошо залда күтөбүз. Жакшы спортчуларды күчтүү суутсун, ал жерде медаль, алтын медаль коебуз, Кудай кааласа ремендерди коебуз. Баракелде. Жаш спортчуларга, анан жаш мектепте окуп жаткан окуучуларга, жигиттерге, мектепти бүтүп жаткан бүтүрүүчүлөргө кандай кеп кеңештерди беребиз? Мен эми ошо азыркы бүтүрүүчүлөргө, как раз бүтүрүүчүлөргө айтарым, окуш керек главныйчы. Окуш керек. Анан убакыты болгондо 1 саат, 2 саат маалы залга барып, машыгып, тренировка кылып, убагында кайтып, адам канчалык көп чарчаса, адам чарчаганда ошо адам эс алат да. Анан кийин окуш керек. Анан окугандан кийин баягындай залга барбай же тренировка кылбай ата-энелер залга жөнөтсө, бала эс алат да. Эс албаса анан кийин көчөгө чыгып кетет да. Мисалы интернет, компьютер клубка барат, досторуна барат. Досторуна барышы мүмкүн. Ойлоп келишин ар кандай ошо. Мыкты сон. Мелисбек мырза, жалпы көрөрман досторубузга биздин кичинекей спорт жаатында ийгилик жаратам деп изденип жаткан кичинекей бөбөктайларыбызга, мындан сырткары мектеп окуучуларына, студент досторго, жалпы жигиттерге мыкты сон кеп кеңештерди берип өттү. Ар кандай энергетик же болсо мындан сырткары чылым же болсо зыян алып келчү адамга ден соолугуна терс таасир тийгизчү нерселерден арылып, көбүрөөк спорт менен күнүнө жок дегенде 1-2 саатыңыздарды арнаңыздар деп жакшы сөздөрүн айтып өттү. Келиңиз. Энергетик жөнүндө ham сүйлөп калдыңыз. Көбүнчө азыркы спортсмендер энергетик жөнүндө ham реклама кылышат. Баягы бойдун ичинде ичип, энергетикти ичкиле депчи. Ошо энергетик дагы өтө зыян да. Ошону эми ичпеш керек ошо. Ошону ичпегенге көп убакыт Көп убакыт ичин мыкты сон жакшы кеп кеңештериңизди берип өттүңүз. Көп убакыттан бери ийгилик жаратып, эмгек жаратып олтуруп, азыркы учурда дал ушул үзүрүн көрүп жатам деп Мелисбек мырза жогоруда сөздөрүнөн дагы айтып кетти. Ал эми дагы да болсо ийгиликтерди каалайбыз. Жетишкендиктериңиз көп болсун. Жаш спортчуларга дагы да болсо дем күч берип, мыкты кеп кеңештериңизди айтып, ага катарында жакшы инилерге сөздөрүңүздү айтып, дагы да болсо жол көргөзүп жүрө бериңиз. Бүгүнкү биздин эфирибизге келип, конок болуп, дагы да болсо маек куруп бергениңизге чоң рахмат. Эми сизге кезекте тизгини катарында эркин микрофон узаталы, келиңиз. Ошол азыркы жаштарга, спортсмендерге ушул только машык кыла, убагында сабак окугула, бир кыйынчылык келгенде жашоодо мен деле жашоомдо өтө
кыйынчылыктар болуп атат да. Канчалык адам жогорулаган сайын ошончолук кыйынчылык келет экен өзгөчө. Ошого такшалып, спортто машыгып, убагында бардык нерсени убагында адамдын кадыр баркын билип, адамдын биринчичи канчалаган жогорулаган сайын адам өзүн жоготпой, өзүн баягындай көбүнчө спортсмендер тез эле звезда болуп кетишет да. Звезды оорусу менен жылдыз оорусу менен оорушат көбү билем да. Ошого оорубай, тренировка кылып, окуп, тренерин угуп, мурдагы кимдер менен мамилеси ошолор менен мамилесин үзбөй, ушундай эми биринчи немесин унутпаш керек да, ошогочу жашоонучу. Туура айтасыз ооба. Сизге дагы да болсо көптөгөн ийгиликтерди каалайбыз. Дал ушул спорттун түрү аркылуу Кыргызстандын желегин желбиретип, өнүгүүсүнө дагы да болсо салым кошосуз деген ойдобуз. Муну менен биргеликте жаш спортчуларды тарбиялап өстүрүп, алардын да ийгиликке жетишине себеп болуп жүрө бериңиз. Алдыда иштериңизге ийгиликтерди каалайбыз. Бул сыйлыктарыңыз, жетишкендиктериңиз үчүн дагы бир ирет куттуктап өтөбүз.